Күнтүү Токпайдан 8 соток жер участок сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда ээси тил деп жазылып турат. Участок Күнтүү Токпайда жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль жана Барпалков көчөнүн кесилишинде круговойдон батышты карай келесиздер. Күнтүү, андан кийин Токпай келе берсеңиздер, туугандар, бул жерде сол жакта «Мектеп» деген жазуу, андан бир аз өтсөңүздөр, дагы мындай «Мечит» деген жазууну көрөсүздөр. Ошо «Мечит» деген жазуунун жанынан эле кирсеңиздер, бул жерде мектеп, мечит, оң тарабында бул жакта участок жайгашкан. И могу жерден жүргөн автобус бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул участогубуздун көчө тарабы. Жанакы «Мечит» деген жазуунун жанынан киресиздер. Кийинки эле көчөдө, центральный көчөнүн кийинки өйдө тарапта, көчөдө сатылуучу участок жайгашкан. Аянты 8 соток. Чыгыш чек ара мына бул жерден, батыш чек арасы мынакей бул жерге чейин. Азыр көргөзөм жакын барып, эме бар экен белгиси. Электр энергиясы бар, суу бар. Так, аларды салсаңыздар, киргизип алуу керек. Жана мына бул жерден тоолор көрүнгөн, тынч, жакшы жерлердин бири экен. Так, андан ары дагы эмне маалымат? Мынакей, участок төрт бурчтуу, түз, тегиз. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Так, батыш чек арасын көргөзүп коеюн сиздерге. Мынакей, бул жерге мындай эме казык кагылып, эме куюлуптур, туугандар, цемент куюп коюптур. Тең эле батыш чек арасы ушул жерден. Анан мына могу жерде мектеп жакын, медресе, мечит, баары жакын жерде бар экен. Жана ошондой эле центральный көчөнүн кийинки эле көчөдө, центральный көчөдөн жүргөн автобус бар. И ушул көчө, туугандар, азыр уже Күнтүү тараптан чоңоюп, уже экинчи түндүк түштүк жолу, Ош Бишкек жолу салынат деген пландар бар экен. Азыр уже бул жактан курулуш иштери, азыр көрдүк, жүрүп атыптыр. Жолдун эмелери, каптал жактагы дарактарды эме кылып, уже жолду Күнтүү тараптан баштаптыр, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Участок боюнча айтсак, кызыл китеби бар. Так, бул участоктун көрүнүшү. Баасы болсо бул 8 соток участоктун, туугандар, 38 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 38 000, ой, баасы 38 000 доллар, сүйлөшүп болот. Ээсинин номери 0705 74 73 17, 0705 74 73 17. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.